Берилет. Рахмат, Алымкадыр Сабирдинович. Менде суроо деле жок, анан бул эмеңизди мен колдоймун. Вот, ишиңизге ийгилик. Менде кичинекей сунушум бар да. Ал сунушту кабыл алып, ишке ашырып койсоңуз. Себебиден ал сунушту ишке ашырыш үчүн сиздин сөзүңүз эмес, жөн эле кашыңыздын бир кыймылы эле болсо, чечиле турган нерсе да. Вот, мына өткөндө мен эмеге бардым эле, психиатрический, республиканский психиатрический центр и наркология деген. Анан бир иш менен бардым эле ошол жанагы амбулаторный диагностикалык балдар бөлүмүнө. Ошол жерде жанагы дидактикалык курал жарактары аябай начар состоянияда экен да, аябай оюнчуктары жок, андай тигиндери жок. Анан ошого менен жардам сураштылар да, ушуну чечип берсеңиз, айтып койсоңуз деп. Анан мен чынында жаз десем, алар эмнегедир коркуп атат да, биз жазып берсек, бизди кысымга алат депчи. Ушуну сиздер урушпай эле, эчтеке кылбай эле жардам берип койсоңуздар. Ошол могу жерде 30 перечень ди бериптир, болгону 300 000 сом эле, 300 эле миң сом. Бул жерде сиздер 100 миллион, 100 миллион деген акчаларды бөлүп берип атасыз да. Ошонун ичинде бир 300 000 сомду эле бөлүп туруп, ошого жардам берип койсоңуздар. Мен отдельный бул жерде сунушту, конечно, экинчи окууга ошону киргизем, баары бир ошону оңдоп койсоңуздар. Анан сизге кандай кылайын, муну отдельный кылып, кат кылып, официальный жөнөтүп. Султан Абдрашев, ал мырзаны билебиз, аны чечип беребиз. Мынакей, ФОМС менен сүйлөшүп атабыз, ал боюнча биз иштеп атабыз, ошондой чечип беребиз. Коюңуздар, а то азыр жана психикалык оорулар аябай көп болуп атпайбы балдар арасында. Анан ошол жерге жанагы ошол жабдуулар аябай керек экен да. Ошону чечип берип койсоңуздар, рахмат чоң.